1995-жылы туулган, Ош область, Кара Кулжа районунда. Ошо бул Келечек фирманы ошо туугандардан уктум эле, агаларыман угуп, ошол келип, бул жактан консультация алып, ошо очередь ке турдум эле. 2020 сентябрларда турдум эле, уже очередь им келип, ошо үй алып атам. Бир тууган бир тууганга ишенбейт дегендей эле, кто не рискует, тот шампанского не пьет дегендей эле, ошо ишенип көрдүк, жакшы түшүндүрүп беришти. Эмиль мырза менен, Эламан мырза менен, өзү менен сүйлөштүк. Очередь ушундай деп тактады, ошол очередь ке турдук. Эми рисковать этип көрдүк, ишеничти актады. Ошо бүгүн үйлүү болдук, кудайым буюрса. Мен ошо 1 миллион, ошо 15 000 долларга турганмын, 1 170 000 экен. Анан ошо жанагы өзүм первоначальный взнос умду төлөгөндөн кийин, анан азыркы суммам 7300 бирдеке сом экен. Анан ага баягы 2000 сом өзүнүн доплата сы бар, ошонусу менен 9500 сом төлөп атам, 9300 бирдеке сом. Нотариус немелерге барып, өзүм оформить эттим. Өзүм азыр документ боюнча үйдүн владелец и менмин. Ошо ишенгиле, чынын эле айтсам, ишенгиле. Мен деле ишенген эмесмин. Алып берип атат, алдым. Мен туугандарым деле ишенген эмес. Мен туруп аткан алдап кетет деген сөздөр болгон, ушундай компаниялар көп азыр деген. Бирок мына ушу 5,5 ай, 6 айда убактым келиптир, алдым, кудай буйруп, ушу насип кылган экен. Ошо ишениш керек экен. Эми ишенбесе, ишенбей жүрө берсең, жүрө берет дегендей эле, ишениш керек.